Бул роботтун бийлегенин караңызчы. Бул папараттуу дос андроид. Ал бийлегенден тышкары эркекпи же аялбы, адамдарды жүзүнөн ажырата алат. Ошондой эле бул роботтун адамдардын бетинен маалымат ала турган аудио жана видео сенсорлору иштейт. Алардын жардамы менен Пеппер адамдардын эмоцияларын түшүнүп, сүйлөшө алат. Кандай гана элпек робот! Ушул күндөрү адамдар үчүн пайдалуу технологиялар көп эле, бирок үй жаныбарлары үчүн андайлар барбы? Бул иттин бешмантында Nexus аттуу девайс орнотулган. Анда алты сенсор иштейт. Мисалы, жүрөктүн согушун, дене температурасын өлчөп, активдүүлүктү ченей турган сенсорлору бар. Бул маалыматтар мобилдик жүктөмөгө интернет аркылуу байланат. Эми силер үй жаныбарлардын саламаттыгына жакшы кам көрө аласыз. Силер дагы деле учак ичинде Wi-Fi издөө менен элексизби? OneWeb аттуу АКШ фирмасы жана Airbus учак өндүрүүчү компаниясы абада 5G мобилдик кызматын киргизгени жатканын жар салышты. Ал кызмат учак ичиндеги баардык жүргүнчүлөргө телефон аркылуу интернетке чыгууга мүмкүнчүлүк бермекчи. 5G өзүнө 900 спутникти камтып, 2020-жылы колдонууга даяр болот.